Достор, мен чет өлкөгө дайыма жумуштар менен аябай көп каттап турам. Анан ошол жактагы эң заманбап технологияларына кызыгып жүрөм. Анан бир нерсени байкадым: чет өлкөгө барганда абасы бир топ эсе тазараак да бизден. Бишкекте ыш болуп турат, билесиңер, аякта болсо таза болгондуктан, ошону изилдеп көрсөм, моундай болгон заманбап технологияларды ал жерде колдонушат экен. Бул жылуулук насос. Жылуулук насосу көмүргө, газга караганда 2-3 эсе арзан болот экен. Капчыгыңызга алда канча үнөмдүү. Ошондуктан жакшы жаңылык, сүйүнчү десек болот: биздин өкмөт тараптан атайын ушул боюнча жеңилдетилген насыялар берилип баштаптыр. Ушундай насосторду койдуртканга алсаңар болот экен. Ошон үчүн, достор, менин оюмча, биз ойлонбостон ушундай мүмкүнчүлүктү колдонушубуз керек. Өзүбүздүн мындай ушундай технологияларды колдонуп, жылуу үйүбүз болот, шаарыбыз, абабыз таза болот жана үй бүлөбүз үчүн эң бир жакшы шарттарды түзүп бере алат экенбиз. Келгиле, баарыбыз ушундай насосторду коебуз.